5000 сомдук штрафтын ордуна 100 рубль төлөдүм. Кантип? Ассаламу алейкум достор. Дай бир лайфхак менен сиздер менен бөлүшүп кетейин. Москвада жүргөн айдоочулар билет. Москванын ичиндеги платный парковканы төлөбөй калсаң, анын штрафы тоголок 5000 рубль. Мына азыр сөз ошол жөнүндө болмокчу. Воскресенье күндөрү Москванын ичиндеги парковкалар бекер. Мисалы, мынакей мен турган жерде мына парковканы мен төлөйүн деп бастым. Басканда бүгүн 19 жазылып турат. 19 түнкү саат 23:59 чейин бекер дейт. Кнопка жок төлөй турганчы. Мен ушундай эле ойлоп, эртең менен бир жерге машинаны коюп, анан кетип калам. Анан кайра келип, арадан 1,5 саат өтөт где-то. Анан кайра келип карасам, мен койгон жер бул Цветной бульвар болчу. Ал жердеги парковканын баасы, мына достор, 800 рубль экен. А Москвадын өзгөчөлүгү центрдин ичиндеги кымбат парковкалар, алар воскресенье күн болсо дагы баасы, мисалы, арзаныраак болот 8 рубльдан, конечно. Но все равно төлөш керек болот. Ал кандай? Мисалы, бул эртең менен болгон окуя. Мен азыр бир аз убакыт өтүп анан тартып атам да. Мисалы, азыр Цветной бульвар табабыз картадан. Так, Марина Роща, так, вот Цветной бульвар. Мынакей Цветной бульвар. Басабыз ушул жерде. Басканда көрсөтүп атат. Парковать за 60 дейт. Биз ошол бул жер платный экенин билгенден кийин ушул жерге басабыз дагы турган жерибизде. Парковать за 60 дегенди басабыз. Басабыз, убакыт өтөт. Арадан бир 20 мүнөт, жарым саат убакыт өтсүн. Өткөндөн кийин завершать этебиз. Ошол парковканычы. Завершать эткенден кийин бул жерде 3 кнопканы басабыз. Эң үстүндө изменить завершенную парковку деген бар. Ошону басабыз. Басканда бул жерде азыр биз төлөгөн парковканын данныйлары чыгат, мисалы. Анан ушул жерге кирип туруп, мен туруп бастым да, басканда бул жерде автомобиль, анан кийин эмнеден начало деп турат. Начало деген жерде могул убакыт көк болуп турат башындачы, көк. Ошол жерге басып туруп, примерно сиз келген убакыттан арчыраак кылып туруп коюп коюңуз, эч нерсе болбойт. Мисалы, мен ал жерге где-то 7 канчада келгем да, бирок 6:54 деп коёрдум. Ровно 2 саат калыпчы, 8:54 алайык деп. Анан кийин бирок буну бир эле жолу өзгөрткөнгө шанс бар да. Ошон үчүн жакшылап ойлонуп анан кылгыла. Мен 2 саат кылып 6:54 деп туруп, анан кийин бул жерде соглашаюсь деген басып туруп, анан рассчитать деген басам. Бастым, бул жер өзгөрүп калды. Все, болду. Мен айтайын дегеним, аш барса мен азыр 40 рубль төлөдүм. Мейли 100 рубль дейли. Бирок 5000 сом эмес да, калган чөнтүктө калды. Буну билгендер бар, билбегендер бар. Москвада машина деп жүргөндөргө бөлүшүп, таратып, лайктан басып коюңуздар.